қаласына бас барасыздан бұл Бақтияр Жапакеев Месси деп аталған арғымақ менен жана Месси менен Бақтияр Жапакеевтин жолун жайыл Карабалтай командасынын оюнчулары кандай болсо аларындагы байкап көрөбүз. Чындыгында оюнчулар болушунча өздөрүнүн мыктылыгын көрсөтүп дагы даяр. Бақтияр Жапакеев жана мектеп алгач кулакты тайгазанга салып эсепти 1-0 эсебине айлантат. Биз сиздерге ушул командалардын оюнчулардын эң соңку коргоочу бар эле, бирок ал коргоочу жазылып 2-3 оюнчу үч жагынан дагы коргоголот Асхат Алишеров азыр сүлүк кара менен булакты мынтип тартышат жана сүлүк кара менен булакты Асхат Алишеров тартып алып каршы тайгазанды көздөй чабуулду баштай керек. Сүлүк караган камчасын камчы урат дагы азыр жолу ачык. Чындыгында биз эсепти 2-0 айлангандагы көрөргө аз калды жана Асхат Алишеров мынтип көнө баштан эле булакты эсепти 2-0 айлантат. Чындыгында Эльдар Тургунбеков булакты көбүрөөк көздүн карамагына кармап атайын ушул жайыл районунун оюнчусу Айбек Чолпонкулов булакты жерден көтөрөт дагы өзүнүн сол такымына басат. Айбек Чолпонкулов эсепти көзүрок жок качыдагы азыр эсеп 2-0 тагырагандыктан эсепти бир аз эсепкаган калыбы дагы койсо болот. Айбек Чолпонкуловду коргоо калган жогору жүргөнашырып берди. Элдияр Баймак менен түзүлө тайгазанды көздөй чабуулга барабыз, бирок анын алдын тоскон бул Элеш Абдыкайым уулу жана Элеш Абдыкайым уулунан дагы жаздырып уталабы жок. Элеш Абдыкайым уулу жеткиликтагы тайгазан тобу менен курчоого алат. Андыктан Карабалтай командасы ушул жерде бир аз абайлап дагы ойносу зарыл. Антпесе биринчи командасы буга чейин оюнчуларын өздөрүнүн тайгазанда үчүн коропко менен кирип убак тартып алып эсепти 2-0 айлантып дагы билебиз, бирок эч нерсени карабастан Элдияр мынтип кирип барат дагы Маймак менен жана Маймак менен Элдиярдын тайгазанга жетүүсү аз гана аралып калат. Ал ортодо Маймак тайгазанга ташталды. Чындыгында жана ал оңой жолдо менен мынтип эси менен буйда ачып кетет жана Бахтияр Жапиев Месси менен каршы тайгазанды көздөй баруусу керек. Месси албетте тайгазанды өзү түз эле базалабы. Эсеп 3-1 жана Бахтияр Жапакеев чындыгында жекеме жекбаймукамбетов мекен арымагы бул Алтай жана Алтай көтөрүүчү мынтип Макбожматжановго убакыт алтырат. Макбожматжановашыруу керек дагы Медет Апугулу Мегаз менен өксүгөн жана Мегаз мынтип жаздырып чыккандан кийин 2 коргоочу алып көчүп чыккан болчу, бирок Бахтияр Жапакеев дагы ага жардам берилди. Жечек бирок 4-1-деги Элжан Мырзабеков чий кашка менен Медет Апугулу алып көрсөтүлгөн. Медет Апугулу ой Бали эсепти 4-1 айлантат. Өзү кошо тайгазанга кирип барды дагы ошол шарна Yeah.
Көрүнгөнүн эмес, бирок эң соңку көзүм мендерде толгон бул Медеш Абдыкайым, Абдыкадыр Абдыкайым уулу жана Абкен Медеш Абдыкайым уулу бул келечек командасынын эң мыкты коргоочусу эсептен мынтип 5-1 айлантып койду. Чындыгында экинчи бөлүктө келечек командасынын улакчылар алган Арабалда курчоосунан чыгып кете алды жана чабуулга бара алабыжардамдарын ашырып берүү Асхат Алишеров сүлүп кара менен Асхат Алишеров сүлүп кара менен Асхат Алишеров алды ачык Асхат Алишеров жолдаштыр экен дагы эсеп 6-1 12-ci номердеги штормду азыр 11-ci номердеги оюнчу болду Макош Матжанов ал эми убакты өзүнүн оң такымына баскан бул Жакшылык Ильяс уулу жана өзүнүн тайказанына убак таштап койгону бул ал эртең команда башчыларына ийгилик бере алганы болсо эмне кылганын азыр өзү дагы билбейт. Чындыгында эсепти 6-2 Сөнбаев аны Айбек Карбаев ошол сүйгөнгө да калып жетелеген болчу бирок улакташыбаткеет ал ортодо сүлүк кара менен Асхат Алишеров жепик убакты эң эле таштоого даяр жана Вали Азамат убакты эң эле мыкты алды улак менен кошо өзү айтылат дагы улакты командалашы ошол коргоочу Медеш Абдыкайым уулун өткөрүп дагы Медеш Абдыкайым уулу төртүнчү убакты тайказанга мынтип эле оң колу менен жол кылыч уулу уктуруп алды дагы ал гладиатордун гладиатордун тайказанын көздөй жана өзүнүн мына буга чейинки өзүнүн эсеп 9-2 жана ким булакка алгач булардан бул бой ташкай ийгиликти бой таштагандар ал чыгып кеткен көрдүңүз 4-ci номердеги алыш Эрбол Талантбек уулу малыш менен жана Эрбол Талантбек уулу малыштын өзүн кандай алмат малышыкөрдүңүз жана малыш эми каршы тайказанды көздөйтчабуулга бара алабы Эрбол Талантбек уулу көзүрмөмдөрдү коргоочунун колунан түшүп калган бирок ал эртең командалаштарынын жардамы менен аны тайказанга салууга дагы ашыкасол тартына басылган Жомарт Бегалиев жана жок алгандан жоготкон тез болду жана улак тайказанда бул албетте ак жол кылыч чындыгында улакты гана текшерип койгум келсе экен калыс улак өз ордунда жана тег астымен медет абдыулу убакты болушунча шашпай
Pegas'ı karşına kazandırdı. Uçura çana Pegas'ın hazır Şamalday şaşıp baratkanın yolu açık. 11. ula Kaykazan'da. Hesap 11-2. Demek ki Bebek Apıl ölçümünde